Assalamu алейкум туғандар. Назарыңыздарда қайрадан эле Базар жол каналы. Бүгін мен Бишкек шаарынын түштүк тарабы Чүй областы Аламидин району Байтек айыл өкмөтүнүн Ак Суу дачасында турам. Ушул жерден бир сатылуучу үй бар экен. Азыркы чыгарылышта сиздерге ошол жөнүндө маалымат бермекчимин. Биринчил болуп айыл жөнүндө, Ак Суу дачасы жөнүндө айта кетейин. Ак Суу дачасы туғандар дагы бир аты Быстроток дачада деп коюшат экен жергиликтүү эл. Мен буга чейин бул жерден келип сатылуучу үй тапкан болчумун, ошондо уккам. Дагы кандайдыр аталыш болсо комментарийге билгендер жазып койсоңуздар болот. Бишкек шаарынан Баткен базарынан азыр карап көрдүм Яндекс карта аркылуу. Баткен базарынан 13 километр аралыкта, селекциянан 7 километр аралыкта жайгашкан. Бул жака 366 маршрутка келет. Конечный ушул жерде экен. Азыр ушул жерден сатылуучу үйгө чейинки аралык 1 километрдей аралыкта жайгашыптыр. Азыр видеонун жүрүшүндө баруу жолун көргөзөм. Айылдын батыш тарабында Чоң Жар айылы, түндүк тарабында Шалта айылы, чыгыш тарабында Село Жал, Сарбан айылы жана түштүк тарабында Байгелди, Арчалы айылдар жайгашкан. Биздин сатылуучу ушул Конечныйнен батышты карай бир аз басып, оң тарапка кайрылганда Ак Суу көчөсүндө жайгашкан. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул бүгүнкү чыгарылыштагы сатылуучу үй туугандар. Ак Суу көчөсүндө жайгашкан. Так, анан мен азыр бул жактан келдим. 366 маршрутканын Конечный айылдын эң түштүк тарабында, эң өйдө тарабында жайгашкан. Сиздер кааласаңыздар, чоң трассага бул жак менен деле чыгып кетсеңиздер болот экен. Бул жактан кайра жакын болуп калат. Мен сиздерге түшүнүктүүрөөк болсун деп 366 маршрутканын Конечныйден тартып келдим. Кааласаңыздар, түз эле могул жерден өтүп кетсеңиздер, чыгышты карай түз чыгып кетсеңиздер деле болот. 366 маршрутка ушул жактан мындай ылдый карап келет экен туугандар. Эми бул мына үйдүн батыш тараптан көрүнүшү. Үйгө эки тараптан кирсеңиздер болот. Ал жактагы көчө менен да кире аласыздар, бул жактагы көчө менен да кире аласыздар туугандар. Көчө тараптан монтип зымтор менен тосулган. Жеринин аянты 500 сотук туугандар. Документтер боюнча кызыл китеп бар экен. Сатуучу үй ээсинин атында. Мынакей бул короосу. Бул жерде кандайдыр жер жемиш же болсо кандайдыр бактарды эксеңиздер болот. Суу азыркы учурда казылып кирип аткан учуру ал жакта азыр аны да көргөзө кетем. Поливной жерди суу караганга суулар бар экен. Анан мектеп кошуна айылдарга барышат. Негизи айыл чоң айыл, бирок мектеби жок экен. Ошого таң калып турам. Айылдан кимдир бирөөлөр көрүп аткан болсо, өз оюңуздарды комментарийге жазып кетсеңиздер болот. Анан дагы айта кетчү нерсе, тегерегинде полилар көп. Кааласаңыз поле кылсаңыз болот бул жакта. Жанында мындай чоң тоо да бар экен. Кааласаңыз мал баксаңыз деле болот. Балары баксаңыз деле болот. Кошуналар балары багат экен, аны да көрө кеттим. Негизинен салкын, жакшы жерде экен. Амалар салкын жерде жакшы болот. Менин оюмча. Туура эле айтып атамбы туугандар? Көп сүйлөп койдум окшойт. Үй жөнүндө айтайын. Негизинен баардай айткан жакшы. Бул үй узун турасы биринчи этажы 7ге 7, экинчи этажы 7ге 9 экен туугандар. Бир аз алды тарагына кошулган плита менен. Биринчи этажынын стенасы плита туугандар. Экинчи этажы бышкан кызыл кирпич, 1,5 кирпич коюлган деп айтты үй ээси. Негизи оюнча үй ээси менен келип биргеликте маалымат берели дегенбиз кечээ күнү. Кечээ күнү келип атып машинасы бузулуп калып келе албай, анан бүгүн келип тартып аткан учурум бул үйдүн тоо тараптан, түштүк тараптан көрүнүшү туугандар. Анан кошуналар менен болгон границалар монтип зымтор менен тосулган. Жердин аянты 5 сотук. Кимден ким келсе границаларды сиздерге өзү 5 сотук ошол жерден жер ажыратып бере алат. Бул экинчи чыгуучу же болбосо экинчи кирүүчү жерибиз. Бул көчөнөн да кирсек болот. Азыркы учурда бул жерде монтип суунун трубаларына орнотуп аткан учур экен. Жакын каралыкта суу деле болуп калат туугандар. Поливной суу бар экен. Эми мектеп азыркы учурда жок. Кошуна айылдарга барышат. Садик, частный садиктер болуш керек. Чоң айыл экен туугандар. Анан кимден ким кожолук, канча кожолук бар экенин билсе комментарийге жазып коюңуздар. Мечит бар туугандар. Андан ары эми үйдүн ички тараптарын көргөзөйүн. Бир сейра туугандар. Ылдый тарабы подвал, погреб. Окей.
Бул жагын гаражга да место калтырылыптыр. Бул тарабына бул жагына машина киргизе алат экенсиздер. Үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Бул жагына кандайдыр бир буюм сактасаңыздар болот. Склад катары же болбосо продукты, картошка андай мындай. Андан ары. Бул жерде үй ичине кирүүчү лестница орнотулуптур. Андан түз чыксак, бул жака прихожкага место калтырылган. Анакей. Андан ары сол тарапка киргенде мындай прихожка. Дагы бир прихожка же болбосо ушундай бөлмө турган. Эмне деп аталышын да азыр мен толук делеге байланыштуу, башым айлантат. Ушул жерден эле сол тарапка кайрылсак душка расчет алынган бөлмө окшойт, же болбосо ажатканага. Андан түзөп кетсек, бул жакта дагы бир бөлмө. Окей, узун турасы бир 3,5 же болбосо 4кө 4төй көрүнөт. Окей, батыш тарабынан бир чоң терезеге расчет алынган место калтырылыптыр. Жана айткан, могул жерден жакшы көрүнөт экен туганда, мынакей. Тоодун жанында, абасы таза, сонун жерде. Сиздерге байкалып атабы, малдар деле жүрөт. Жанакы мал бакканга ыңгайлуу жерден үй издеп аттым эле деген туугандар болуп калчу эле. Сиздерге өтө ыңгайлуу жерден экен. Кааласаңыздар ал жагында пойлар көп экен. Пойлалар кылсаңыз деле болот. Кааласаңыздар Бишкек шаарына, Баткен базарына 13 километр, селекцияга 7 километр аралыкта жайгашкан. Кааласаңыздар баарын кылып, еще шаарда жумуш кылсаңыздар деле болот туугандар. Андан ары жолумду улантайын. Оң тарапка киргенде дагы бир мындай бөлмө жайгашкан. Чыгыш тарабынан терезеге место калтырылыптыр. Ушул эле жерден дагы сол тарапка кайрылсак, бул жакта дагы бир бул жактагы бөлмөнүн размериндегидей бир бөлмө бар экен. Ушундай көрүнүштө. Анан айта кетчү нерсе, биринчи этаж менен экинчи этаждын ортосуна мондай сапаттуу плита таштаганмын дейт. Мына көрүп өзүңүздөр деле байкасаңыздар болот туугандар. Экинчи этажга чыгайын десем, туугандар, пока тепкичтери коюлбаптыр. Бул жерден сиздер лестница койсоңуздар болот. Пока коюла элек экен туугандар. Экинчи этаж 100% кызыл кирпич, формасы ушул биринчи этаждыкындай эле окшойт. Келип өзүңүздөр байкап көрсөңүздөр болот. Андан ары. Анан үй ээсинин айтылышына караганда, шифр тамдын башы деле качественный металлотерракитсалар коюлган дейт, кымбатынан. Жерде жатат, барып, карап, байкап көргөзүп кой деген болчу үй ээси. Мынакей, мына ушундай металлочерапицалар коюлган туугандар. Баасы жакшы эле, кымбат эле алгам деп айтты. Ошол байкап көрүңүздөр, келгенде өзүңүздөр деле мен азыр колдон келишинче көргөздүм. Эмне маалыматтар калды туугандар? Баасы эле калды окшойт, Мына экинчи этаж бул жактан көрүнүшү туугандар. Баасыны так 2 миллион 200 миң сом деп атышат. Сүйлөшүүлөр болот туугандар. Зона кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Ээсинин номерин экранга калтырам. Зона кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Анан ушул видеону сиздер группалар менен бөлүшүп, туугандар менен бөлүшүп койсоңуздар, мага, үй ээсине жана кимдир бирөө ушул тараптан үй издеп жаткан болсо, ошол кишиге чоң жардам берген болосуздар. Лайктан басып, өз ойуңузду комментарийге жазабыз туугандар. Мен колдон келишинче сиздерге маалыматты бердим. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.